Өткөн сабакта бөлчөктүү рационалдык теңдемелерди чыгаруунун өзгөчөлүгүнө токтолуп, мындай теңдемелерди чыгарууда аныкталуу областын табууну токтолгонбуз. Азыр аныкталуу областынын табуунун маанилүүлүгүнө дагы бир жолу токтолуп, ошонун ролун көрсөткөнгө аракет кылалы. Азыр берилген теңдеме бөлчөктүү көрсөткүчтүү теңдеме болуп турат. Бөлчөктүү рационалдык теңдеме болгонун себеби бөлчөктүн бөлүмүндө өзгөрүлмө x турат. Анда бул теңдемени чыгараардан, аныкталуу областын табаардан мурда 3 барабардыктын оң жагында турган бөлчөктү өзгөртүп алганга аракет кылалы. 3 бөлүнгөн x плюс 4 бөлүнгөн x минус 1 барабар 5 минус x бөлүмдү өзгөртүп x'ти кашаанын сыртына чыгаралы. Кашаанын сыртына чыгарсак x минус 1 калат. Үчүнчү бөлүмдү карасак, үчүнчү бөлүм биринчи дагы, мынакей биринчи дагы экинчи бөлүмдү да өз ичине алынып турат. Демек, биринчи жана экинчи бөлүмдүн көбөйтүндүсү үчүнчү бөлүмдө турат. Анда эми аныкталуу областы d-ны табалы. Математикада аныкталуу областы d менен белгилөө кабыл алынган. Аныкталуу областы деген эмне? Аныкталуу областы x'тин алган маанилеринин көптүгү теңдеменин аныкталуу областы деп аталат. Биринчи x барабар 0 болгондо биринчи бөлүм 0го барабар болуп калары көрүнүп турат. Эгерде x 1ге барабар болсо, экинчи бөлүм 0го барабар болору көрүнүп турат. Мурда айтылган эч качан бөлүм 0 болбош керек деп, же болбосо мына жерге жазып коелу. Санды 0го бөлүүгө болбойт. Башкача айтканда бөлүм 0 болбош керек. Анда x 0 дагы 1 деген маанилерди ала албайт экен. X 0 жана 1 деген маанилерди алса бөлүм 0га айланат. Анда эми жалпы бөлүмдү табабыз. Жалпы бөлүмүбүз мына эки x өзүнчө башкача да жазып коеюн. Жалпы бөлүмүбүз x минус 1 жалпы бөлүм болот. Ушул жалпы бөлүмдү биринчи бөлүмгө бөлөбүз. Биринчи бөлүмгө бөлгөндө x минус 1ден тиет. Бул кошумча көбөйтүүчү деп аталат. Ошондуктан өйдө жагына жазып коелу. Жалпы бөлүмдү экинчи бөлүмгө бөлгөндө x'тен тиет, а жалпы бөлүмдү үчүнчү бөлүмгө бөлгөндө 1ден тиет. Ошентип. Анда эми чыгара баштайлык теңдемени. X минус 1ди 3кө көбөйтсөк, 3x минус 3 плюс 4x барабар кошумча көбөйтүүчү 1ди 5 минус x'ке көбөйтсөк, 5 минус x болот. Бул сызыктуу гана теңдеме болуп калды. Ошондуктан белгилүүлөрдү бир жака, белгисиздерди барабардыктын экинчи жагына топтосок 3x плюс 4x барабардыктын оң жагында турган x'ти сол жака алып өтсөк плюс менен өтөт. Мына жерде турган минус x'ти барабар сол жакта турган 5тин өзүн жазабыз. Оң жакта турган минус 3тү, мынакей минус 3тү оң жака алып өтсөк плюс 3 менен чыгат. Анда эми жыйнасак 3x'ке 4x'ти кошсок 7x. Мына жерде өткөн сабакта дагы айтылган x'те коэффициент бар. Коэффициенти 1ге барабар деп, демек 7ге 1ди кошсок 8x болот. Барабар 5ке 3тү кошсок 8 болот. Бул жерден x'ти табыш үчүн 8ди 8ге бөлөбүз. Ошондо x барабар 1ге болот. Бир караганда теңдемени чыгарып бүтүп тамыр табылгандай көрүнөт. Себеби биз теңдемени туура эле чыгардык, x барабар 1 деген тамырын таптык. Эми суроо, ушу тапкан бир теңдемеге тамыр боло алабы дейт. Ал жоопту биз жана тапкан аныкталуу областы берет. Аныкталуу областында x 0ге жана 1ге барабар боло албайт дегенбиз. Демек, биз тапкан сан бир теңдемеге тамыр боло албайт. Анткени бул аныкталуу областына кирбейт. Эгерде x 1ге барабар болуп калса, теңдеменин экинчи бөлүгүн, мына төңдө турган экинчи бөлүм 0ге барабар болуп калат да теңдеме аныкталбай калат. Демек, бир теңдемеге тамыр боло албайт, анда теңдеме чыгарылышка ээ болбойт. Дагы
Азыр bir misal menен дагы bir аныкталуу обласынын маанисин көргөзүп турган дагы bir мисалды көргөзөлүк. Так анда бөлөк свет менен эме түшүнүктүү болсун үчүн көргөзөлүк. Мындай болсун. Мындай bir misal берилсин. 1 бөлүнгөн x плюс 2 плюс 1 бөлүнгөн x квадрат минус 2x барабар 8 бөлүнгөн x куб минус 4x болсун дейли. Так дагы эле бул теңдемени чыгарардан мурда бөлүмдөрүн жөнөкөйлөтүп алалык. Анда 1 бөлүнгөн x плюс 2 плюс экинчи бөлүмдөн x'ти кашанын сыртына чыгарсак x минус 2 барабар 8 бөлүнгөн x'ти кашанын сыртына чыгарсак x квадрат минус 4. Эми аныкталуу обласын тапканга аракет кылалык. Аныкталуу обласынды дейлик. Так, жогорку эсептегидей эле мына жердеги 3-чү бөлүм 1-чи жана 2-чи бөлүмдү өзүнүн ичине камтып турат. Себеби x квадрат минус 4 бул 2 кашаага ажырарын билебиз. X минус 2 жана x плюс 2. Мындай мурдагы эсептен кичине ажыратып коелук мындай кылып. Демек анда 1-чи дагы 2-чи дагы бөлүм мынабы 3-чү бөлүмдө кармалып турат. Анда жалпы бөлүм 3-чү бөлүм 3 жалпы бөлүм боло алат. Анда x эмне болот? Кандай маанилерди ала алат? Эгерде x минус 2 деген мааниге барабар болсо, анда 1-чи бөлүм 0 болуп калат. Жогоруда айтылгандай бөлүм эч качан 0 болбош керек. Эгерде x 0га барабар болгондо 2-чи жана 3-чү бөлүм 0га айланат. Себеби x'тин ордуна мына могул x'тин ордуна 0ду койсок, 0ду кашанын ичине көбөйткөндө 0 болот дейт, 2-чи бөлүм 0га айланат. Ошо сыяктуу эле 3-чүсү. Эгерде x 2ге барабар болгондо, анда 3-чү бөлүм 0га айланат. Себеби 2-нин квадраты 4, 4төн 4 алсак 0, анда демек 0ду x'ге көбөйткөндө кайрадан 0. Ошентип x барабар эмес минус 2 жана плюс белгилерди ала албайт экен. Мына бул аныкталуу обласы. Башкача айтканда x минус 2 0 минус 2ден башка маанилерди ала алат. Ошол 3 маанини ала албайт экен. Ошентип эми азыр жалпы бөлүмүн табалык. Жалпы бөлүмү азыр айтылгандай эле 3-чү бөлүм бул теңдемеге жалпы бөлүм боло алат. Ушул жалпы бөлүмдү 1-чи бөлчөккө бөлөбүз. Анда 1-чи бөлчөккө бөлсөк, бөлүмгө бөлсөк x минус 2ден тиет. Жалпы бөлүмдү 2-чи бөлүмгө бөлсөк x плюс 2ден тиет. Жалпы бөлүмдү 3-чүгө бөлсөк 1ден тиет. Ошентип x минус 2-ни 1ге көбөйтсөк x минус 2 болот, плюс x плюс 2-ни 1ге көбөйтөбүз, x плюс 2 болот, барабар 8. Эми белгилүүлөрүн бир жака, белгисиздерин экинчи жака, барабардыктын экинчи жагына алып өтсөк, x'ке x'ти кошсок, коэффициенттери 1, 2x болот, плюс 2 менен, так азыр мынакей бул жерибизден болду. Бул жерден жалпы бөлүмгө келтиргенде кайрадан бир сере айтам. Жалпы бөлүмдү мынакей жалпы бөлүмүбүз опа кечирип койгула, могул жер минус x квадрат минус 4. Себеби 3-чү бөлүмдө минус болуп турат. 1-чи бөлүмгө бөлсөк, мына бир жерде 1x'ибиз калып калыптыр, кечирип койгула. Могул жерден 1x, жалпы бөлүмдө x турат. Так, экинчи бөлүмдөн x плюс 2ден гана тиет, мына мындан тиет. Анда мына жерибиз x квадраттан болот, минус 2x болот, плюс x плюс 2 барабар 8. Анда мына жерибиз анда кайра x квадрат мына жерде каша бар болчу да, кашанын сыртында x бар болчу. X квадрат минус 2x плюс x плюс 2 кандай жакшы болду, ар түрдүү свет. Свет кичине өзгөрүлүп кетти, эчтеке эмес. Эми окшошторун жыйнасак, x квадрат 2x'тен x'ти алып таштасак, минус x калат. Себеби x'тин коэффициенти плюс болуп калды.
плюс 8'di барабардыктын сол жагына өтсөк минус болот дагы, минус 6 барабар 0-гө. Эми бул теңдемени Виеттин тамырларын, бул теңдеменин тамырларын Виеттин теоремасы менен же болбосо көнгөн дискриминант менен тапсак да болот. Келгиле азыр Виеттин теоремасы менен тапканга аракет кылалы. Тамырлардын көбөйтүндүсү бош мүчөгө барабар болуш керек. Демек анда 2, экинчи тамыры 3 болсун дейли. Себеби 2 жерде 3 6-га барабар. Эми булардын суммасы экинчи коэффициентке барабар болуш керек. Карама каршы белгиси менен алынган. Кошкондо плюс x калыш керек. Демек анда 3-түн алдына минусту койсок, 3-тү 2-ге көбөйтсөк минус 6-га барабар. Мынакей минус 6-га барабар. Минус 3-ке 2-ни кошсок плюс 1. Экинчи коэффициент карама каршы белгиси менен алынды. Экинчи коэффициент карама каршысы менен алынды. Эми ошентип тамырларын таптык. X кайра бир сире текшеребиз. 2-ге минус 3-тү көбөйтсөк минус 6 болот. 2-ге минус 3-тү кошсок опа минус 1 болот. Карама каршы белгиси менен. Демек анда текшергенибиз жакшы болуптур. Бул жер плюс болот экен дагы. Мына бул жер минус болуш керек экен. Эми кайра бир жолу текшерсек көбөйткөндө минус 6 болот. Кошкондо плюс 1 болот. Ошентип биз 2 тамыр таптык. Минус 2 плюс 3. Суроо ушул экөө тең берилген теңдемеге тамыр боло алабы? Ал суроого азыр эле биз тапкан аныкталуу обласы жооп берет. Аныкталуу обласында x минус 2-ге, 0-го жана плюс 2-ге барабар эмес дегенбиз. Болушу керек деп. X минус 2-ге барабар болгондо биринчи бөлүм 0-гө айланмак. Демек минус 2 тамыр боло албайт. Жалгыз гана бир тамыр барабар болот экен. X барабар 3. Минус 2 теңдемеге тамыр боло албайт. Бул мисал менен бөлчөктүү рационалдык теңдемелерди чыгарууда аныкталуу областы табуунун канчалык маанилүү экенин көрдүк. Мындан ары бөлчөктүү рационалдык теңдеме чыгарганда адегенде аныкталуу областын таап алуу бул теңдемелердин тамырын кайра бир сире теңдеменин ордуна коюп текшерүүдөн бизди куткарат экен. Ошондуктан дайыма аныкталуу областын табууга аракет кылабыз.